Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн Жапалакта жүрөбүз, Кеңеште, туугандар. Фархат акадан бир баасы жөндүү, өзү жакшы, туугандар, сынаак ат сатууга чыгып атат. Ушул тору кашка аттын маалыматы айтылат. Аябай жакшы, жылуу болуп, туугандар, жакшы өнөрү бар экен. Өнөрү кандай экен, азыр Фархат акадан сурайлы. Фархат ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Замир. Жакшысызбы, ака? Тынч келдиңби? Келип калдык. Иштериңиз жакшыбы? А, жакшы, рахмат. Бүгүн тору кашканы сатып чыгардыңыз. Чыгарайлы деп. Эми, ака, айтыңыз, ака, аттын маалыматы кандай? Аттын маалыматы жаңасында өзүм саткан элем. Жаңа сыйында бергенсиз? Ооба. Азыр канча сыйында келип калдык? Азыр эки асыйда болду. Эки асый. 2 жыл өттү да. Арада 2 жыл каякта чабылды, ака, бул ат? Бул ушу өз макелериме берген элем, мол сатып, Папанга барып, ошол жакта чабылып, Папанда жүрүп келди. Ошол жакта жүрүп келди. Кайра өзүм алдым. Ат айланып казыгын табыптыр да, ака. Ат жакшы нерсе. Жакшы ат беле? Только жылоо менен. Жылоосу күчтүү. Өтө күчтүү жылоосу. Кыргыз жылкыдан экен, а? Кыргыз жылкы, таза. Бою ушу 1.57, 1.55 плюс деп кое берели. 55 плюс. Ооба. Ат ошондо такшалып калдыбы азыр, ака? Ат зор нерсе. Зорбу? 2 жылда ийгиликтери кандай экен? Ийгиликтери кече жайлоодогу улактарда хам чабылыптыр. Чабылды. Араса жараптыр ошол жерде. Анан кече бирөөлөр алган экен, сатам дегенден барып алып келдим. Шарт эле бардыңызбы, ака? Шарт барып эле. Өзүм үйрөткөнмүн. Кудду ушул жерлерде минип. Бир бастырып, буроолорун, немелерин көрсөтчү, акам. Мына пасыраак түшүп, тегизирээк жерге көрсөт. Тегизирээк жерге көрсөтчү. Оңго, солго. Буягына. Тарбиясы Зор баардыгы. зорбу? Жылоосу хам жакшы экен, а? Өтө жакшы. Мында неме кылчы, аралачы. Оозун как. Ат түзүк. Өдөлөтүп как болсун. Өдөгө. Арала оозун. Болду, болду, болду. Аягы хам жеңил. Жа, жеңилден экен. Палбаныраак адам миниш керек. Оозу жумшак беле, катуу? Оозу орто. Катууга Орто оозу кирбейт. Тартса токтойт. Ден соолугу кандай болду, ака? Ден соолугу зор. Зорбу? Колу тапты. Буттарынан бир тартып койсамбы? Токтоп тур. Арканкы эки туяк ак туяк экен, достор. Алдыңкы сол туягында агы бар. Пешенесинде мына кашкасы бар. Мурдунун учунда агы бар экен, достор. Мына. Туяктарын бир айландырып көрсөтүп коелу. Улак тийгенде атыштары кандай, Фархат ака? Бар жогу жакшы. Жайында ат. Күлүктүгү хам өтө күлүк. Азыр эмнеден бир коюп өткүзөбүз го. Жеп ичкендери. Жеп ичине жооп. Жооппу? Жашына, жеп ичишине, боюна, путу колуна, бар жогуна жооп. Улагына хам жооп. Улагына дагы жооп. Бир үстүн тартып койчу. Мүнөзү кандай, Фархат ака? Өзү жоош. Жоошпу? Тээп иштей бербейт. Жоош, жок. О, алыстан бир кое берип көрчү, а? Мына сууну. Өтүп туруп, Секин эле бастыра бер, секин. Мына чаткаяктарын көрүңүздөр, туугандар. Баасын жөндү коем деп атасыз, ака? Баасын жөндүү эле коебуз. Эл бап кылып элечи. Быйылкы улактарда куп жарагыдай, ака. Жарайт улакка. Hayда! Ушунчалык болот да аты. Иши өдөгө кетип атат десеңиз. Ооз жумшак эле экен, ака. Ооз жумшак эле. Баасын айтып коюң онда, Фархат ака. Баасы жакын эле кылып айтайын, а. Жакын кылып айтыңчы. 2300 доллар. 2300 доллар. Ооба. Талашып кете турган жер экен Талашып онда. кете турган жери. Аз маз эле кеми калды, бу беребиз. Соода аз маз жүрөт экен да. Кличкасы эмне болот, ака? Аватар. Кличкасы Аватар. Аватар. Аватарга окшойт экен. Талкаларын өтө талкалар. Туугандар, Аватардын баасы 2300 доллар. Аркаларын алсаң. Кимге жаккан болсо, туугандар, чалып сүйлөшүңүздөр. Туяктар таптаза экен, а? Таптаза. Жылоолорун бир көрсөтүп кой дагы ошо жерде. Ошо ылдыйдан өдөгө жүрөт. Ордунан бир коюп. Так. Болду. Коркутат. Мына, достор, Аватар дейт. Секен түшүп келе бер. Баскан басыктарын көрөлү анда. Соодага береке болсун, Фархат ака. Рахмат, жаным. Э, бир жылуу отуп койчу. Любой жерге кирет же. Как? Оозуң как, жөн эле. А, болду.